Жамшит Бекалилов 1957 жылы 30 майда Ош облусундагы Өзгөн районунун Кызыл Чарба айылында төрөлгөн. Билими 1984 жылы Фрунзе политехникалык институтун инженер куруучу адистиги боюнча бүтүргөн. Эмгек жолу 1974-75 жылдары Кыргыз ССР'нин 50 жылдыгы совхозунда жумушчу. 75-77 жылдары Советтик армияда кызмат өтөгөн. Кайрадан 77-78 жылдары Кыргыз ССР'нин 50 жылдыгы совхозунда жумушчу. 1990-91 жылдары Түштүк Транс Курулуш Трестинин Ош облустук аймактык типтеги курулуш монтаждоо башкармалыгында мастердин жардамчысы, мастер, прораб, участок жетекчиси. 91-92 жылдары Ош облустук аймактык типтеги курулуш монтаждоо башкармалыгынын жетекчиси. 92-96 жылдары Памир Курулуш, Эркечтам, Коонов, Улуу Чат автоуна жолунун курулуш келишиминин башчысынын орун басары, андан кийин башчысы болуп иштеген. 2001-2005 жылдары Кыргыз Түрк Биргелешкен Суу Самыр Интеркомпаниясынын аткаруучу директорунун орун басары. 2005-2008 жылдары Бишкек Ош автоуна жолу дирекциясында аткаруучу директор. 2008-2016 жылдары Кыргыз жол транс долбоорлоо институтунун директору. 2016 жылдын 11 ноябрынан тарта Кыргыз Республикасынын транспорт жана жол министри. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген куруучусу.